Üniversitesi Polkovnik İsa Bayva Cibbara'na kazandı. Жипара Исакбаева 32 жылдан бери тергөө кызматында иштеп келет. Ал кесип тандоого, мекенге кызмат кылуу жана жарандардын коопсуздугун камсыз кылуу кагуусу таасир эткенин моюнгалат. Бул аралыкта сүйгөн кесибин тагаткарып, кылмыштуулук менен күрөшүүдө кошкон салымы акталып, бүгүн минтип кемеңгер төш белгиси менен сыйланып турган кези. Чтобы я долго нахожусь на этой должности, потому что я очень люблю свою профессию. Мен бул кесипти абдан сүйөм, сыйлаймын. Ошол себептен улам ушунча жылдан бери тергөө тармагында эмгектенип жүрөмүн. 32 жылдын аралыгында канчалаган кыйынчылык, оор мөөнөттөрдү кечтим. Бирок жыйынтыгы мага ар дайым кубаныч тартуулап келген. Анан дагы бул тармакта менин кесиптештерим менен биргеликте уурулук, бейбаштык, уруп-сабоо, алдамчылык жана башка кылмыштардын жүзүн ачып, ийгиликтерди жараттык. Анан мына минтип эмгегим бааланып, жогорку даражадагы кемеңгер сыйлыгына татып, дагы бир жолу кубанып турган чагым. Мен жалпы кесиптештеримди бүгүнкү биздин кесиптик майрамыбыз менен чын жүрөгүмөн куттуктайм. Майрамдык иш-чарага облустун райондорунан жана шаарларынан тергөө бөлүмдөрүнүн кызматкерлери келген. Алардын ар кандай кырдаалда кызматтык милдеттерин ак ниеттүүлүк менен аткаргандыгы, кылмыштуулук менен күрөшүүдө жана коомдук коопсуздукту сактоодо зор салымын кошкондугу үчүн 140 кызматкерлерге түзүмдүк сыйлыктар тапшырылды. Маселен, 1 кемеңгер, 116 медаль жана 23 ардак грамоталары ыйгарылды. Бул ушундай сыйлыктар ар дайым ишибизге мотивация берип, үй бүлөбүздө, ата-энебизден сыймыктанып, бизге аябай сыймык болот да бул алган сыйлыктарыбыз. Ушундай сыйлык, медальдар кызматкерлерге дем берип, ушундай дагы да иштесем, дагы да эме кылсам, ушундай сыйлыктарга ээ болом деп өздөрүн моральный поддержка жагынан жакшы эле поддержка болот. Майрам мен өзүм кызматыма байланыштуу болгондон кийин абдан чоң нерсени ээлеп турат. Ошол абдан азыр бүгүн биринчи жол болгондуктан ошол абдан толкундан аябай сүйүнүп жатабыз. Салтанаттуу иш-чарада президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Канат Жумагазиев сөз сүйлөп, тергөө кызматынын кызматкерлеринин майрамы менен куттуктап, алардын эл кызматындагы түйшүктүү жана жооптуу ишине ийгилик каалап, аталган тармактагы жетишкендиктерге токтолду. Ушул жылы тергөө кызматын түзүлгөнүнө 61 жыл болуп, бул аралыкта тергөө кызматы мамлекеттин ички коопсуздугун бекем сактоодо абдан чоң мааниге ээ экендигин далилдей алды. Сиздердин жасап жаткан зор эмгегиңиздер чексиз сый урматка, мактоого жана ыраазычылыкка татыктуу. Өлкө жетекчилигинин колдоосунун натыйжасында 23 жылы Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын кызматкерлерине жалпы 26 118 000 сом, заманбап 82 планшет, 81 боди камера, 1 маалымат топтоочу сервер алынып бердик. Калк жана кемин шаарларына бирден милиция аймактык пункттары ишке кирди. Учурдан пайдаланып, Чүй облусунун аймагында жасалып жаткан иштердин алдыга жылуусунда дагы сиздердин эмгек ополтоодо экендигин белгилеп кетким келет. Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматында 180'ден ашык адам эмгектенет. Тергөө кызматы ички иштер органдарынын алдыңкы кызматтарынын бири болгондуктан, кылмыштардын бетин ачуу жана иликтөө боюнча татаал, жоопкерчиликтүү тапшырмаларды аткараарын белгилеп, кесипкөй салтанатта Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын башчысынын орун басары Искен Базаркулов кесиптештерин куттуктады. Ички иштер органдарынын эң алдыда турган кызматтардын бири болуп саналат. Жана Кыргыз Республикасынын баш мыйзамдугун конституциянын негизинде жаралган укуктарын жана эркиндиктерин эң жогорку деңгээлде баалаган кызмат. Кызматына оор жана татаал болуп эсептелет. Кылмыштуулук менен күрөшүүдө кошкон салымы зор. Эмгегиңе мындан дагы мамлекеттин жана ийиндин жогорку жаралганлык сыйлыктары менен ар дайым бааланып турушуна тилектешим. Белгилей кетсек, СССРдин Жогорку Кеңешинин президиумунун жарлыгы менен 1963 жылдын 6 апрель күнү алдын ала тергөө өндүрүшү укугу Коомдук коопсуздук министрлигине, андан кийин аты өзгөргөн СССРдин ички иштер министрлигине өткөрүп берилген. Жарлыктын күчүнө кириши менен ички иштер органдарынын тергөө аппаратынын расмий ишмердүүлүгүнүн башталышына жол ачылган. Жанара Эсенова, Эрмек Кадыров, УТРК Чүй.